Өзгөн базарынан место издеп жүргөн бир туугандар үчүн буюрса жакшы жерден место чыгып атат. Бул жакта өзүңүздөр билесиздер, баягы мөмө жемиш саткан, сухофрукт саткан базарчиктин ортосу. Мына ушул жер менен мына сухофрукт саткан жерден бул жака келгенден кийин эле мына ушул жерде продуктовый саткан магазиндер келет. Анан негизинен бул жагынан келсеңиздер деле, жанагы Кушап стоянканын жанынан мунарадан киргенден кийин эле бул жака бир аз жүрүп туруп, кайра оңго бурулуп, до конца бул жерге келсеңиздер, мына ушул жерде детский ряддан место сатууга коюлуп атат, туугандар. Мына ушул жерден киргенде эле биринчи контейнер, экинчи контейнер, мына ушул контейнер сатууга коюлуп атат. Негизи азыркы учурда деле иштеп аткан контейнер экен, арендада турат экен. Анан эми алып иштетем дегендерге мына ушундай место сатууга коюлуп жатат, туугандар. Негизинен кызыл китеби бар экен. Эртең мындай баягы базар жылып кетсе деле, кызыл китеп, жердин документи бар дейт, документи бар экен, эч кимде коркунуч жок дейт. Мына ушундай баягы бул жака негизи базар жылып туруп, дом курулат деген дагы миш миштер бар. Анан эми ушундай жерден кызыл китеби менен жер алам дегендерге көрсөңүздөр болот. Экранга да номерлерин калтырып коем. Өзү ошол контейнер баардыгы стандарт жасалган, бул жака чейин до конца. Мына ушул контейнер сатууга коюлуп жатат, туугандар. Туугандар, ал эми бул жерге коюлуп жаткан баа 1 миллион сом, сүйлөшүү жолу болот дейт, кеми болот дейт. Келип жеринен көрүп, сүйлөшүп, саудалашып алсаңыздар болот. Анан негизи ушул ичинде товарлар менен калат дейт, товарлар бир 300 000 сомдук товар бар дейт. Эми өздөрү да көрүп, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.